Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу унаа сүйүүчүлөр! Бишкек Кабар кайрадан силерге Бишкек шаарында жайгашкан Люкс Кар автосалонундагы сатылып жаткан унааларды көрсөтүүнү улантып жатат. Мына, өзүңүздөр көрүп тургандай эле, бул жерде дагы өзгөчө бир ар кайсы маркадагы унаалар бар экен. Керек өзүнүн баалары жазылбаптыр. Мен силерге билгенимче алып айтып берейин, кайсы унаалардын баасы канча экенин. Мына, биринчи эле турган Volkswagen Passat унаасы, бул баасы жок экен. Эгерде ушул унаага кызыккандар болсо, биз номерин жарыялап коебуз аягында. Бул жерде мына турган ак түстөгү 2004-жылы чыгарылган эки объемдогу Subaru Forester 6000 доллар, ак түстө. Сол рулдуу Honda Inspire Accord, үч объем, 2003-жылы, 5400 доллар экен. Ал эми бул Импрезанын дагы баасын билбедим, урматтуу көрөрмандар. Ээси жок дейт. Ээси келсе, бул жерге чалып билип беребиз дейт го. Эгерде ушул унааны дагы кызыксаңыздар, биз аягында дагы бир жолу эскертип кетели, номерди жарыялап коебуз. Ошол номерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Мына жерде Subaru Outback унаасы, 2006-жылы, үч куб, пробег 111 экен. Баасы келишимдүү. Электросиденье дейт, бүт баары бар, кожаный салон. 0550 01 06 08, 0774 08 88. Бул жагында Honda CR-V унаасы, 2008-жылы, объем 2,4, привод 4,4 экен. Төрт дөңгөлөгү тең тартат деп жазыптыр. Коробкасы автомат, 10 600 доллар. 0550 01 06 08. Бул жагында Россиядан келген Lexus RX 350 унаасы, 2012-жылы, 3,5 объем, автомат, 4 ВД, баасы келишимдүү экен. Жылы 2012 экендигин эске алып коюңуздар. 0550 01 06 18. Бул жагында BMW X5, 2005 жыл экен. 4,4 объем, дөңгөлөгү тең 4,4, 4 ВД экен, мындайча айтканда төрт дөңгөлөгү тең тартат. Коробкасы автомат, баасы келишимдүү. Бул дагы эгерде ушул унаага сиздер эгерде издеп, ушул унааны алам десеңиздер, биз жанагы көрсөткөн номерге кайрылып көрсөңүздөр болот экен. Мына, бул жагынан дагы көрсөңүздөр. Биз бул жакта турган Lexus GX 470, ак түстө, 2007 экен жылы. Мунун жанында Honda Step 7700 доллар экен. Эки объем, 2004 жылы, ак түстө. Мындайча айтканда, буларды белый жемчуг деп коет. Артында камерасы дагы бар экен. Эгерде баасы жок унааларды дагы сиздер кызыксаңыздар, биз номерди дагы бир жолу эскертип кетебиз. Ошол номерлерге байланышка чыгып, бул GX'тин дагы номери келип калды, 0550. Ушул эле номерге, жанагы силерге айткан эле номерге, баасы жок, номери чыкпаган номерлерди сиздер мына жердеги номерге чалып билсеңиздер болот экен. Бул Lexus'тун баасы 17 000 доллар. Номерди жакшы кылып эске алып алыңыздар: 0550 01 06 18, 0552 33 70 33. Мына, биз ушул жерде турган унааларды сиздерге көрсөттүк. Сунуштар болсо, кайрылыңыздар. Биз сиздер үчүн дагы деле болсо көрсөтөбүз. Сиздер менен Бишкек Кабар болду. Бишкек шаарындагы Lux Cars автосалондагы сатылып жаткан унааларды көрсөттүк. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.